Мен 91-ci yıldan beri Kimsan Maydanlı Cekeni Cakştan itilem. Kança patasını aldık, terbiyesini aldık, cakş sözleri doktumuzlar. Hem çındığında 63-ci, 70-ci yılları dinge kızmat kılığı bul, akılga siyatırgan dersemez de sayızda. Allah tandağın eken de bu kişini. Bir söz menin aytkanda Allah Teala bu kişini tandap, elin cakşılığına Kur'an'ı cetkizüge işletken eken de. Bu olsa al gezde 60'ın 70'in yılı gezde kufurdun, ateizm, şirktin, tuğ çok sile. Bunların kurbançılığın, dindin, kızmatın elesi de bol boy. Giyinki muğun kança degen kılmasın, bunların toprağına cetmeyin. Sahabaların bir uç sadakasına giyinki muğundun toğday sadakası cetmeyin degen. Ankeni al uçur taptakır böyle göle. İhlas duluk degen böyle göle. Allah mene baylanış degen bu taptakır böyle göle. Azırkı urma tuttuğandar uşu saatta uşu uçurda bizden dua olsun. Acdamul avuzga dua olsun. Allahümme sabbit kavlehu bi kavli sabit. Ya Allah sözün bekem kılgın bekem sözgü kaysı. Allah'ım la ilahe illallah Rabbim Allah degen sözgü bekem kılgın der dua kıltırayla. Baruz Allah'a mutavacif boltırayla. Azır surak baştalat dedi peygamberimiz. Şu surakı bu her bir insanın kiçineki kıyamatı birincisi buna şu kabirden baştalat. Çoğun kıyamat ağlam talkalanganda ağlamdın canı çıkkanda baştalsa kiçineki kıyamat adamdın canı çıkkanda baştalat. Şun için tuğandar biz gelgenimizde daima peygamberimiz dua yürütken Esselamu Aleyküm Dara kavmi mu'minin İnne inşaallahu bikum la lahikun. Ey mumundarın turakcayı. Sizlerge Allah Teala'nın tınçlığı olsun. Biz sizlerge bu da karası arkanlardan ele geleyiz. Esselamu aleyküm. Ha, ahlen ya ahlen kubur. Yagfirullah lana ve lekum antum salafuna ve nahnu bil eter. Allah Teala ey mumundarın kavmi. Kabir eyleri. Sizlerge Allah'ın salamı olsun. Sizlerdi cana bizde Allah Teala'm geçirsin. Sizlerin artınlardan ele geleyiz. Gayra gayra ayet otavuz. Bura tileke karşı tuğandar. Bugün uşunday. Fitnanın doğru. Kıyamatın yakında kalan belgesi. Koluğuz beni koyup. Cuu atıp da ahiretke tayardan kanka. Oy gelime geni. Ökünüştü. Bu cerde hazır atını soravayt. Atandın atın soravayt. Familiyanı soravayt. Erkeksin bayansın mı soravayt. Kança yaşap. Emde oğlu ölüp kaldın soravayt. Bu de deputatsın mı, ministersin mi, baysın mı, kembağalsın mı, sulusun mu. Kuniksin mi soravayt? Kırgızsın mı başka? Unutun soravayt. Bu yerde soray turgan kulçuldu kılıp geldin mi? Kanday geldin bizden aldığımızga? Allah'ını tanıdın mı? Allah'ını Allah Teala'nı süydün mü? Allah Teala'dan korktun mu? Ümitin kanday ele? Seni terbiye uçup çoğu etkon. Kacetin kimden bir tutat de bilip geldin ele? İşeğine min kayday ele? Akçağa işenip geldin mi? Mansapka işenip geldin mi? Ce küçüğüne işenip geldin mi? Ce çırağına işenip? Ce dostlarına işenip geldin mi? Çok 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 çok. Rabbıma işenip geldim. Rabbıma sığınıp geldim. Çoktan bar kılgan da gözü. Bardan çok kılgan da gözü deyip geldim. Lillahi ma ata ve lillahi ma akad ve kulli şeyin indahu bi acelin musamma. Allah verdi. Allah aldı. Her bir nesi Allah'ın adına çektilgen. Cürektin sokkonu dağı. Demimiz süyle gönümüz dağı. Her bir kıymıl kadamımız dağı. Suganda bardığı çektilgen. O şova getip aratavuz. Ömürdün şamı bardığımızda koşup baratat. Ahiretke sapar tartıp baratavuz. Unutmayla peygamber uzay tıkan sözde unutmayla. Biz Müslümanlar tuğandar. Şekten beyle. Biz Müslümanlar tuğandar. Kur'an'da imdiye de soşağa işen eyle. Bu ölgünden gibi bar tirilet. Buna ki bar uçuldu çatkanlardın bardığı tirilet. Biz uçuldu turgandardın bardığı cebin altına gireviz. Biz daha giyin tirileviz. Müslüman ölgünden giyin işen, ölgünden giyin tirilüge işengen de Müslüman deyit. Bizim akidavuz, işenimiz, öldü oşu oyda püttü yemez. Öldü çınığı, caşo baştaldı. Ölüm bul köpüre ele. Oşun için Kur'an'da Allah Teala gayra tirilmese gerek, tirilmeyi, tirilmeyi. Çok tirilmeyi degenlerdi, kapırlardır işenimi degen. Za'amellezine kafaru, elle yub'asu, kul bela, ve rabbi letub'asunne summe letunebbe'unne bima amiltum. Ve zâlike alallahi yasir. Kafırlar ayça degen. Gayret tirilü degen çok boldu, bütti de degen. Çok. Kul aytkın ey Muhammed, Allah aittir otat. Aytkın. Bana imni için gayret tirilmeyi çok oken.
кайра тирилүү бар. Ва Робби, Робума ант деп айткын. Латуба асунна. Силер кайра сөзсүз тирилесиңер. Тирилгенден кийин не болот? Сумма латуна бауна бима амилтум. Кылган амалыңардын кабарын аласыңар. Эмне деп сүйлөсөң жазылган, эмне деп амал кылсаң жазылган, түнкү сөзүнчө жазылган, күндүзгү сөзүнчө жазылган. Жеке өзүң менен Алла менен байланышканың өзүнчө, коомчулук менен, ата-эне бала чакан менен байланышканың өзүнчө, булардын баардыгы жазылган, баардыгы такталган. Ахсаллаху ва насу. Саа унутуп калдыңар албетте. Бул Алла эсептеп койгон, тактап койгон, кийин Алла кабарын берет. Ошон үчүн бүгүн тургандар эртеге окуй турган китебибизди ойлонуп жаздырайлы, ойлонуп амал кылайлы, жакшы сөздөрдү жаздырайлы, ибадаттарды жаздырайлы, илимди жаздырайлы, жакшы мүнөздү жаздырайлы, сабырдуулукту жаздырайлы, кайраттуулукту жаздырайлы, шүгүрчүлүктү жаздырайлы, кичпейилдикти жаздырайлы, кечиримдүүлүктү жаздырайлы. Куран окуп, Алланын зикирин кылып, Аллага шүгүр кылып, Алла Тааладан тоба, күнөөдөн сактанганыбызды жаздырайлы туугандар. Ошон үчүн келиңиздер, ар бир сабакта ушул жерде келип атканыбызда бир сабак алайлы. Мен да ушул жерге келет экен. Мен дагы турак жайым ушул экен деп. Агайын мусулман бир тугандар, мага чейинки да дамыралар айтып кетти. Ошон үчүн келиңиздер, баарыбыз Куран деп экем кармайлы. Мусулман өнүгөт, канча жашайбыз, бул Алла Субханаа Таала чечип койгон. Качан өлөбүз, бул чечип койгон. Кандай өлөбүз, ушул ыктыяр бизге берилген. Бирөөгө зулумду кылып атып өлөсүңбү? Же бирөөгө жардам берип атып өлөсүңбү? Тоба менен өлөсүңбү? Тобасыз өлөсүңбү? Намаз менен өлөсүңбү? Же намазсыз өлөсүңбү? Аллан разы кылып өлөсүңбү? Же шайтанды разы кылып өлөсүңбү? А бул вопрос сиз менен менин колумда. Ошон үчүн келиңиздер, качан өлүүнү ойлоно бербей, кандай өлүүнү ойлонойлу. Качан өлүү эненин ичинде чечилген нерсе. Кайсыл жерде өлүү эненин ичинде чечилген нерсе. Бул кайсыл жерде дагы жана качан өлүү чечилген? Кандай өлүү? Мына ушу бизде тургандар жүрөктү тазалап өлөйлү, кек сактабай өлөйлү, текеберленбей өлөйлү, көрөбастык кылбай өлөйлү, бирөөгө зулумду кылбай өлөйлү, бирөөнүн акысын жебей, бирөөнүн укугуна тебелебей, бирөөгө кыйбат кылып, бирөөгө жала жаап, бирөөгө чагымчылык кылып, андай кылып арам нерселер менен өлүп калбайлы, арам жеп атып өлүп калбайлы, бийлеп атып өлүп калбайлы, арак ичип атып өлүп калбайлы, зына кылып атып өлүп калбайлы. Урматтуу мусулман бир тууган, өлүм качан келет белгисиз, качып кутулуу болбойт, айтып келбейт, кечикпейт дагы, адашпайт дагы, өз убагында келет алчы. Урматтуу туугандар, ошондуктан бизге белгисиз болгондуктан биз күнөөдөн сактанайлы, күнөөдөн сактанайлы, арам нерселердин баардыгын таштайлы. Мүмкүн болушунча күн сайын Алланы эстебеген түн болбосун, Аллага тоба кылбаган түн болбосун, Аллага шүгүр кылбаган күн болбосун, Аллага Аллага коркпогон биздин күнүбүз, түнүбүз болбосун. Түнүбүздүн күнүбүзүн ушундай мынасы күн кетип атат, биз ушуну ушундай узатайлы. Эртеге сүйүнүп бизди мактап келе турган болсун, бизге каргыш айтып келе турган болбосун. Агайын мусулман бир туугандар, пайгамбарыбыздын аманаты акыркы пайгамбар, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам акыркы пайгамбар. Эртеге жүз көрсөткөндө биз кимди туурап жашадык? Жөөттөрдүбү? Биз кимди туурап жашадык? Христиандардыбы? Биз кимди туурап жашап атабыз? Батыштыбы, чыгыштыбы, Кытайдыбы, Европанубу, Американубу, Россиянубу? Жок, биз Мухаммаду Расулланы окшошойлу, Мухаммаду Расулланы туурайлы. Эртеге жүзүбүздү кантип көрсөтөбүз? Эгер эмне дейбиз? Пайгамбарыбыздан суралганда, сенин пайгамбарың ким десе эмне дейбиз? Менин пайгамбарым Франция дейбизби? Менин пайгамбарым Германия дейбизби? Батыш дейбизби? Жок, жок, жок тууган, келиңиздер, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бизге жашоо берген, жашоонун жолун көрсөткөн, сүннөтүн таштап кеткен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга окшошуу ички дүйнөбүздү дагы, сырткы дүйнөбүздү дагы, түнүбүздү дагы, күндүзүбүздү дагы, ибадатыбызды дагы, мамилебизди дагы, мүнөзүбүздү дагы пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга каалообузду дагы эргештирмейинче силер момун боло албайсыңар деген. Ла юмину ахадукум хатта якуна хаваху табан лима житу бихи. Момун боло албайсыңар, ыйманыңар орундалбайт, ыйманыңар толуктанбайт силердин жүрөгүңөрдөгү каалооңор Мухаммад алейхиссалам алып келген динин эрчимейинче дейт. Агайын мусулман бир туугандар, биздин жегенибиз, ичкенибиз, кийингенибиз, чечингенибиз, жууганыбыз, бардык мамилебиз Мухаммаду Расулулла бизден куйулуп турсун, бүткүл аалам бизди таанысын. Мына Мухаммад алейхиссаламдын кызматчысы, мына Мухаммад алейхиссаламдын хадими кетип атат деп бизден альхамдулилля пайгамбардын сүннөтү чыгып турсун. Динибизди бекем кармайлы. Акыркы дин, мындан кийин дин түшпөйт. Акыркы Куран, мындан кийин китеп түшпөйт. Агайын мусулман бир туугандар, жараткан Алла Субханаху ва Таала баарыбызга өз ырайымдуулугу менен туура жолдон адаштырбасын. Ислам дини ырайымдуулуктун дини. Бири бирибизге ырайымдуулук кылып жашаганды үйрөнөйлү.
Эй, бири-бирибизге көкүрөбүздү басбай, бири-бирибизди кордуктап, үстүбүздө маскаралабай, бири-бирибизге ырайымдуу, кичпейил, канатыбызды жумшак кылып жашаганды үйрөнөйлү. Коомчулук дайыма артыбыздан жакшы сөз сүйлөйлү. Эй, жакшы сөз сүйлөй албайсыңбы? Жаман сөздөн тилибизди тартайлы. Пайда жеткирейли, пайда жеткире албайсызбы? Зыян жеткирбеңиз туган. Мусулманды мактаңыз, мактай албайсыңбы? Аркасынан жамандабаңыз. Куруу үчүн келгенбиз, бузуу үчүн келген эмеспиз. Бүткүл ааламдагы инсандарга ырайымдуулукту чачып жашайлы. Бүткүл ааламдагы инсандарга жүрөгүбүздү тазалап жашайлы. Мына исламдын баалуулугу, мына исламдын керемети, мына исламдын коосугу. Агайымсын мусулман бир туган, убакыт өткөрбөй, Куранды бекем кармайлы. Куранга убакыт берейли. Күн сайын Куран окубаган күнүбүз болбосун. Биздин акылыбыздан өлгөндөргө гана Куран оку дегенди чыгарып коюңуз. Куран пайгамбарыбыздын жашоосу эле, пайгамбарыбыздын камы эле, пайгамбарыбыздын ыраазычылыгы эле, пайгамбарыбыздын түнү эле, пайгамбарыбыздын күндүзү эле, Куран пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын тирүү жашоосу эле. Ошондуктан иншаалла Куранды бекем кармап, мусулман бир туугандар баарыбызга Алла Таалам кайраттуулук берсин. Жараткан Алла субханаху ва тааля аждамыбыздын сурагын жеңил кылсын. Раббым Алла, диним ислам, пайгамбарым Мухаммад алейхиссалам деп жооп бергенге Аллахым өзү жардам берсин. Анткени бул кабыр, бул тамашасы жок жер туугандар, бул жерде тууганчылык жүрбөйт, бул жерде нар жак бер жак өтпөйт. Өзүңүздөр билесиз кандай деген Саад ибни Муаз разиаллаху анху, эмне деген керемет эле, эмне деген сахаба эле, 70 000 периште жаназасына түшкөн эле, кабырга барганда кабыр кучагына бир тарттыго, бир кыстыго, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам субханалла дебирди. Болбосо арш титиреген. Саад ибни Муаз разиаллаху анхунун жаны чыкканда ихтазза бихил арш, арш титиреген сахаба. Ошондодо да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кийин Аллаху акбардан кийин альхамдулиллах, альхамдулиллах деберди. Кийин сахабалар сурады: «Я Расулалла, сиз эмне үчүн биринчи субханалла дедиңиз, андан кийин Аллаху альхамдулиллах дедиңиз?» десе, ушуну дагы кабыр кысты дейт. Андан кийин кой бергенден кийин анан мен альхамдулиллах деди. Алла Таалам баарыбызды, атийнебизди, өзгөчө дамылабызды кабыр азабынан Алла Таалам сактасын. Кабырдын кайрылуусун унутпайлы, көзүбүзгө сырга кылып тагып алайлы. Кабыр күн сайын 5 жолу кайрылат. Эй мен үстүндө жүргөн адам баласы, жакшына жүргүн, кучагыма келгенде жакшы мамиле көрөсүн, жаман жүрсөң жаман мамиле көрөсүн. Анткени мен караңгылыктын күнү жайымын дейт, курт кубурсканын жайымын, коркунучтуктун жайымын, жалгыздыктын жайымын. Күн сайын 5 жолу кайрылат экен. Агайын мусулман бир туугандар, жердин үстүндө жүргөндө улуулар жердин алдында, кыйындар жердин алдында, бизден көп жашаган байлар жердин алдында, бизден сулуулар жердин алдында, бизден илимдүүлөр жердин алдында, бардыгы кетишкен. Биз кала элек. Матаннас хатта ламбия, пайгамбарлар көз жумду бу дүйнөдөн. Иннека майитун, Мухаммад алейхиссалам көз жумгандан кийин агайын мусулман бир тууган, биз бирөөбүз кала элек. Пайгамбарыбыз айтты: кайсыл үйдө мусулмандын үйүндө жаназа болуп калса, кайгыга батса, ошолордун көңүлүн көтөргүлө, менин өлүмүмдү айтып деди. Мен кеткенден кийин силер кандай? Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын дүйнөдөн кайтканы баарыбызга тазия, баарыбызга тажия, баарыбызга көңүл көтөрө турган. Ошондуктан Абдулазиз уулуна, мынакей жакындарына, дамыраларга, өзүм туугандарына, баардык шакирттерине, баарыбызга ушу менен көңүл айтабыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам коштошту. Агайын мусулман бир туугандар, келиңиздер, этеге жолуга турган күн бар. Амалдарыбызды оңдойлу, ниеттерибизди оңдойлу, пейилибизди, каалоолорубузду оңдоп, бүгүндөн баштап 5 вакыт намазды таштабайлы. Бүгүндөн баштап Алланы разы кылам деп жашайлы. Бүгүндөн баштап өлгөндөн кийин мен сөзсүз тирилем деп жашайлы. Бүгүндөн баштап пайдалуу болоюн тилим менен, колум менен, акчам менен, оюм менен, кандай мүмкүнчүлүк болсо мен пайдалуу болуп, коомго пайдалуу болуп жашайлы эле. Жараткан Алла субхана ва тааля кабыл кылсын. Баарыбызга Алла Таалам амал кылышка тофик берсин. Рахмат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.